Обончу жана аткаруучу Айбек Карымовдун сахнанын ысык суук менен алып урушуп жүргөнүнө быйыл туптура 20 жыл болуптур. Бул датага отурулай Айбек мырза 20 жылдык отчётту концертине даярдык көрүп жатканын билдирген. Мына ал кечеге күйөө болчу күндө келип, 22-23 февраль күндөрү баш калабыздагы Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз Улуттук Филармониясына бет алды. Жашоон сезим ыргагын жабыкпай көрүп жыргадын жан дүйнө мокум кандырган жаңыра берсин ырларын демекчибиз. Чындыгында эл Айбек мырзанын мукамдуу оондорун сагынган сыяктуу. Анткени зал толо эл келип, ар бир аткарган чыгармасы кучак толо гүл менен коштолуп жатты. Рахмат сиздерге, чоң рахмат сиздерге. Жылуу сөзүңүздөргө. Айбек Карымовдун жеке концерти 3 бөлүктөн туруп, фольклор, дастан, эстрадалык жанрдагы жагымдуу чыгармалар аткарылды. Концерттин жүрүшүндө алып баруучуларды алмашып жатты. Кечээрин фольклор боюнча бөлүгүн Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Темирлан Асманбеков жана Тенара Кубаныч кызы ачып беришсе, дастанчылардаган бөлүктү Ишен Ашырбаев менен Сапаргүл Абдинабиевалар алып барышты. Ал эми кечээрин эстраданын коштосундагы бөлүгүн алып баруучулар Эркин Рыскулбеков жана Жанна Усубалиевалар башкарышты. Арбаңыздар, ата журтубуздун ардактуу атуулдары, кутмандуу кушубак кешиңиздер менен ардактуу айымдар жана мырзалар. Чүй дегенде эле сахнага концерттин ээси Айбек мырзанын жоро жолдоштору, ага инилери, жердештери жана кесиптештери аттанып, куттуктоо сөздөр менен белектерин тартуулап башташты. Алардын ичинде Айбек мырзага атайын сыйлык кыйгаргандар да болду. Алсак Токтогулдан келген жердештери Саргамыш айылынын ардактуу атуулу деген диплом тапшырышса, Кыргыз мамлекеттик чек ара кызматындагы кесиптештери Карегинде мекенчегинде атуу медаль менен сыйлашты. Жарым саатка созулган куттуктоо аземинен кийин гана эл эңсеп келген концертке орун берилди. Бишкек шаардык мэриясынын алдындагы эл аспаптар оркестри бүтүрлөрдү коштоп турмакчы. Айбек Карымов өзү жараткан керемет обондорду Алтын Айнарбаева, Талай Турдубаев, Гүлзат Пайзакова өңдүү сахналаштары менен дуэт түрдөнү туура көргөн экен. Бул номерлердин өзгөчөлүгү Бишкек шаардык мэриясынын алдындагы эл аспаптар оркестринин коштоосунда аткарылганы болуп десек жаңылбайбыз.
Жеке майрамын ырчы өзү ачып берген соң микрофонду сахналаштарына узатты. Бул күнү адатта Айбек Карымов аткарган чыгармаларды Кыргыз Республикасынын эсиндеген артисти Чырмаш Төрөбеков, ырчылар Замир Арыкбаев, Гүлзат Байзакова, Улан Качкыналиев, Анара Шайымкулова, Азамат Сарыбай сыяктуу атактуулар аткарып жатышты. Ал эми кечени күнү көрүп концертке келген элдин ортосунан орун алып, иш чаранын жүрүшүн байкап отурду. Эми кезек концерттин экинчи бөлүгүнө берилип, анда менен сиңген дастанчылар чыга келишти. Алар аткарган дастандар Айбек Мырзанын калемине таандык экенин айта кетпесек болбос. Бул саптар курч сөздөр менен коштолгону автордун чечендик жайынан кабар берип турду. Субтитры сделал DimaTorzok.
Ата жаткан кезиңде кучагын жайдың эчкилик. Кууратып көрөр күнүңдү да тузагын жайдың эчкилик. Жарыкка чыккан күнүңдү да жадырап достуң эчкилик. Адамды катыла бирден ажырап достуң эчкилик. Туулган күндү берилип куткактап алдың эчкилик. Кууратып кетер жолум жок куткактап алдың эчкилик. Жолдошуң болдуң ичкилик, коркунуч келсе сүр берген да болдочуң болдуң ичкилик. Ал эми концерттин үчүнчү эстрада менен коштолгон бөлүгүн Айбек Мырзанын Өлүдө өбө кылыйда жүлүк болгон келинчиги Гүлянда сүйөм сени дале сүйөм деген чыгармасы аркылуу ачып берди. Андан сырткары Кыргыз Республикасынын эң сүйгөн артисти Алина Жетегенова. Аткаруучулар Роза Шакирова, Назми, Алихан, Азиза, Гүлзат жана Каял Батыр каналарда Айбек Карымовду 20 жылдык юбилей менен куттуктап ырдашты.
Айбек Мырзаны куттуктап келген аткаруучулардын катарында Токтобек Асаналиев, Аскат Мусабеков, Алтынбек Каленовтор да болушту. Алардын аткаруусундагы Атпаш аттуу чыгарма коноктордун купулуна толгондой туюлду. Анткени сөз болгон номерден соң филармониянын залы кол чабууга чөмүлдү. Республикасынын эң сиңирген артисти Асель Турдалиева болсо салтынан жазбай эл аралайырдап ал тургай Айбек Мырзаны бийге тартып өзгөчөлөнө алды. Концертинде көрүрмандардын арасынан орун алып, сахналаштарын ырдаткан Айбек Мырза эми кайрадан сахнага бет алды. Интервьюлардын биринде мен жаңы чыгармаларды жеке концерт берерде гана жазам деген карманыңыз сөзүн далилдеп берди. Айтарым конокторду жагымдуу жаңы обондор менен кубантты. Ошентип 3 саатка созулган концерт жылуу атмосферада аяктады. Кечинин коноктору дүркүрөтө кол чаап, Айбек Карымов менен кийинки концертине чейин коштошту. Жакшы концерт болду, мага жакты. Айбек Карымовдун чыгармачылыгы мен 20 жылдан бери
баба алып көрүп жүрөм. Атайын ушул ошон үчүн келдим. Жалпысынан концертке негизинен бул фольклор жааты көбүрөөк болду го. Ошонусу жакшы болду да. Мен мындайча айтканда жашым 80'den ашып 90'ды көздөй кетип жаткан адаммын. Айбектин ушундай 20 жылдык эмгегине атайын келип угуп чоң бутубуз жерде болсо төбөбүз көктө болуп отурат. Биз Айбек менен сыймыктанабыз. Ал эми Айбек мырза өзүнүн овондорунан жаралган чыгармаларды угуп бир башкача эргүү алганын айтып берди. Менин оюмча мен өзүмдүн чыгармаларымды бирөөлөрдүн аткаруусунда, оркестрдин аткаруусунда мен угуп өзүмчө бир рахат алдым да өзүмөн. Мен дагы 10 жылга жашардым болуш керек. 2 ай убактым кетти бирок. 2 ай убактым, 2 ай мээнетим кетти. Оркестрге эле канча мээнет, канча эме кетти, канча күн кетти. Анын репетициялары, ырларды кайрадан жазып чыгыш, кыскасы бир 2 айлык эмгегим кетти. Мен баягы бир жакта карап угуп отуруп, ушунчалык оркестрди угуп, ушунчалык мага жакты. Вообще концерттин жүрүшү абдан жакшы өттү. Айбек Кармов 20 жыл аралыгында 100'ге жакын овон жаратып, алардын дээрлик көпчүлүгү эл арасында ырдалып жүрөт эмеспи. Андыктан атактуу аткаруучу айтарыбыз дагы да мыкты овондор жаратып, аларды аткарып, айтор көрөрмандарынын сүйүнчүлүгүнө ээ болуп жүрө бериңиз.